Ассалому алейкум, достор! Жаңы проект Марлборо катталыш үчүн бул жерге email жазабыз. Анан кийин дайыма email менен кошо кирүүчү пароль түзөбүз дагы, аны бул жерге кайталап жазабыз. Бул жерге болсо акча чыгаруу үчүн керектелүүчү цифра пароль түзөбүз жана бул жерге кайрадан кайталап жазабыз. Андан кийин Telegram username, invite код, менин ссылка менен кирсеңиздер, автоматически коюлат. Андан кийин бул баскычты басабыз. Мен уже регистрация болгонмун, ошондуктан войти кылып эле кирип кетсек болот. Кийинкилеринде регистрация болбойбуз, войти кылып эле кирип кетебиз. Бул жерде өзүбүз көрүп тургандай эле рекламный ролики, рекламный бир немеси экен. VIP тарифтердин баасын бул жерде VIP тарифтердин баасын көрсөңүздөр болот. VIP 1 тарифи 7 доллар, күнүнө 1,3 доллар иштеп берет. VIP 2 тарифи 57 доллар, күнүнө 13 доллар иштеп берет. Ушундай кылып VIP тарифтердин баасы жогорулап кете берет жана прибыльдары дагы чоңое берет. VIP тарифтерин сатып алыш үчүн депозит дегенди басабыз жана бул жердеги ушул адреске акча каражатын которобуз. Андан кийин бул VIP 1 тарифи ачылат. VIP 1 тарифтин ичин басабыз жана go to finish деген заданияны аткарабыз. Бир задание аткарабыз VIP 1 тарифинде жана биз 1,3 доллар чыгарып кетебиз. Акча чыгарыш үчүн бул баскычты басабыз. Бул жерден 1,3 деп жазабыз, анан бул жерге трон адрес коебуз. Андан кийин трон адрес бул жерге коюп алдык, 1,3 деп бул балансты жазып алдык. Эми бул жерге паролду жазабыз, вывод кылуучу паролду регистрация учурунда түзгөнбүз, ошону жазасыздар. Андан кийин confirm басабыз. Балансыбыз ноль болуп калды. Бул жерде анан финансовый рекорд деген жерден биз чыгарган акчабыздын историясын көрсөк болот. Мынакей, акчабызды дагы чыгарууга койдук, буюрса, азыр түшүп калат. Бул тейм деген жерден реферальный ссылкабызды алабыз. Мынакей, бул реферальный линия үч линиядан төлөп берет. Эми бул жерде ошол VIP тарифтери жана акыркы жолу чыгарып аткан акчалар главный экранга да чыгарып коелу. Азыр болсо текшеребиз кошелегибизге келип түшкөнүн же түшпөгөнүн. Негизи бат эле түшүш керек. Мен Binance биржасына чыгардым, ошондуктан азыр кошелегимди кирип текшерем. Мынакей, достор, 1,3 доллар биздин кошелекке келип түштү. Демек, акчасы чыгат. Баарыңыздарга ийгилик! Эгерде бул видео жакса, лайк басып, комментарийге өз ой пикириңиздерди билдирүүнү унутпаңыздар.